Баягы этика деген бар, госслужащих, мына көчө күнү Европанын өкүлү, посол. Кыргызча сүйлөдү, аябай колдодук, дүркүрөтүп кол чаптык. Анан ваше превосходительство, президент Кыргызской Республики десе, дагы барыбыз дүркүрөтүп кол чаптык да. А мен 2010 жылы ошентип биздин Кыргызстан президентине, анткени дүйнө жүзүнө баарына көрсөтүп аткан да, эл аралык протокол боюнча ваше превосходительство деп кайрылыш керек эле. Ошон үчүн ошентип кайрылсам, мени бүгүнкү чейин сен кошоматчысың дейт да. Мен Бакиевке, Курманбек Салиевичке кызмат кылдым. Кошоматчы кылып, анын үй бүлөсүнө, бир туугандарына, же болбосо анын жеке иштерине бир да жерин аралашкан жерим жок. Ал дагы мени өлкөнүн, өкмөттүн чиновниги катары ошондой астыма милдеттемелерди койду. Мен ошолорду аткарганга бүгүнкү күнгө чейин разымын да. Мен эми саясатта эмес, экономикада ушундай жактарды кылдырдым.